Мына дароле айтып коёлчу, Кызыл Сызык бул мамлекеттин жери. Мамлекеттин жери. Бул биринчисинен. Экинчисинен эми туура түшүнгүлөчү, жол ип ичке болуп кеткен. Биз эле алып эле анан азыр эми кантип асман менен кетебизби? 62 үй Кызыл Сызыкта турат бүгүнкү күнү. Биринчи биздин телекөрүүчүлөрүбүзгө, жарандарыбызга айтып коюшубуз керек да, көптөн бери күткөн эң проблема болгон бул мамлекет боюнча жалпы эле биздин районубуз район же область эмес, жалпы мамлекетибизде эң начар жол бул Нокат районунун ичинде 47 километр. Ошол 47 километрга мына бүгүн 4-төртүнчү күн ошо өткөн понедельник күнү тендер жарыяланды. Башкача айтканда 16-жылы намерение болуп, 16-жылдан бери 2016-жылдан бери ЖАЭК агенттиги аркылуу бул иш каралып, анан бүгүнкү күнү 6 жылдан толук кыргыз тарап мамлекет тарабынан тийиштүү документтер, башка талаптардын баары аткарылып, анан тендерге чыкты. Анан эми бүгүнкү күнү 3-чү категориядагы жол салынат. Бул эмне? Бул ошо ортоңку сызыктан 14 метр Кызыл Сызык болуш керек. 14 метр куруп атканда эч кандай тоскоолдук болбошу керек. Ал боюнча проект иштелип чыкканда эле 2016-жылдан баштап 2017-18-жылдары ошол жолдун боюнда жайгашкан биздин жарандарыбызга толук маалымат жана эскертүүлөр берилген. Анан эми бүгүнкү күнү биз Кызыл Сызык боюнча эле маселе көтөрүп элдерден өзлөрүнөн сурандык. Жолго тоскоолдук кылбагыла, бул долбоор ишке чейин ашыш керек. Айрым жерлерде 3-чү категория, айрым жерлерде 2-чү категорияда. Бул жалгыз эле жол асфальт эмес. Асфальттан тышкары обочина болот, обочинадан тышкары ирригация системасы болот. Анан кичинекей жана газондон тышкарыдагы тротуар болот да. Ошого биз 14 метр бизге бош болуш керек да. Ошонун үстүнө иш алып барып атабыз. Анан эми айрымдар айтып атат, кызыл китептерибиз бар деп. Кызыл китептери бар болгон күндө дагы курулуштар боюнча милдеттүү түрдө уруксат кагаздары архитектурадан болушу керек. Аяктан да кагаздары жок. Бул бир. Экинчисинен системдик түрдө мамлекет тарабынан ээлеп турган жер участоктору убагында 2000-жылдары буларга аныктоочу документтер берилген. А бирок фактически баштан берилген жолдор бүгүнкү күнү мисал айтып атам да, 10-12 сотка ээлеп турса, фактически алар башында бир 6-7 сотой алынган да. Анын баарын тең биз эми териш анын баарына тең мындай тереңирээк кылган жокпуз, биз элдерден сурандык. Элдер көбүнчөсүн өзлөрү бузуп бизге жардам берип атат да. Анан мындан ары дагы мен мүмкүнчүлүк менен колдонуп айтып кетет элем. Ушундай чоң долбоор, бул 47 километр жолго 50 миллион доллар каралып атат. 50 миллион доллар мен өйдө айтып кеткендей асфальт эмес, асфальттан тышкары дагы бир жол кайталап коеюн, ирригациясы, тротуары, анан освещениясы бар. Ушунун баарын дароо эле жасап кетишибиз керек. Анан Кызыл Сызык бул эмне деген сызык? Нокат шаарында мисалы асфальттан тышкарыдагы мына азыр таза суу проекти ЕБР аркылуу өтөт. Анан ыплас сууларды тазалоочу жай ичинде сооружениялары өтөт да. Кызыл Сызык милдеттүү түрдө болушу керек. Анан ошол Кызыл Сызык менен ушул иштердин баары тең өтөт да. Анан эми Кудай буйруса тендер жарыяланды. Ушу подрядчик келгенге чейин биз жергиликтүү бийлик толук шарттар түзүп беришибиз керек. Ошон үчүн иштер кылынып атат. 62 үй Кызыл Сызыкта турат бүгүнкү күнү. 62 турак жай үй. Жок. Жок. Мына дароо эле айтып коёлчу, Кызыл Сызык бул мамлекеттин жери. Мамлекеттин жери. Бул биринчисинен. Экинчисинен эми туура түшүнгүлөчү, жол ип ичке болуп кеткен. Биз эле алып эле анан азыр эми кантип асман менен кетебизби? Элдер туура түшүнүш керек. Бирок айтып коюшум керек, бизде Нокатта мүмкүнчүлүк бар. Биздин жаш жигиттер, уул кыздар, бычак асаптуу балдар бар. Курулуштарын алып коюса, кичине бир тыйын же бирдемеге муктаж болсо, биз жардам беребиз, четте калтырып койбойбуз.